Assalamu aleykum. Aleykum assalam. Kandayız. Kandayız bir jigit. Jaksın mı? Daha mı başkaça olup kalıptır mı? Oo başkaça eken. Negizi taza su içkire eken. Koopsuz bulaklardan suunu koldonu. Köptögön oorulardan aldını alıp infeksiyalardan saktayt tura. Bizge Mersika uyumu baldar taza su içsin dep su filtrin koyup berdi. Mınake bul filtr. Algaç su rezervuarga çoğulat. Rezervuardan çıkıp nasosga gelet. Anan su birinci, ikinci filtreden ötöt. Anan ultrafiyoletke gelip dağı tazalanat. Andan giyin idiş ayak çoğanga, tamak pişirganga, içkenge paydalanat. Den soluka ötö payda gel. Biz Tilek Досым Өкөбүз мектептен туура ажатхана кандай болуш керек деген плакат көрүп калдык. Негизи туалет ошондой болот экен да. А биздик ошондой эле? Билбейм, жүрүп салыштырып келебиз. Тилек Өкөбүз плакаттагы ажатхананы өзүстүкүнө салыштырганы бардык. Алгач Тилектикине бардык. Алардыкы сүрөттөгүдөй эмес эле. Анан биздикине бардык. Биздики да окшоду. Кийин атам Тилек мен болуп, ажатканасы сүрөттөгүдөй кылып жасай баштадык. Алгач жыт чыга турган түтүкчө орноттук. Түтүкчө жерден чыгыш керек экен. Кийин ажаткананын тешигине капкак жазадык. Анын кармагычы узун болуш керек. Мына биздин ажатканада туура ажаткананын катарына кирди. Ала жүрсүңөрбү? Ооба. А кол жуучу болсо мурда эле бар эле.